Иштешкенге макулдаштык депчи. Мынакей, калемсап. Келиңиздер, бул Кумарова. 90 күндө эметиш керек, бышып калыш керек. Бирөөнүн энеси ак ичи, бирөөнүкү сары капуста бар. Эгер 12лерине сепсек, ошондо майдын бир эки үчтөрүнө даяр болуп калат да, ошондо 12 туура эле болот. Болбой калат. 12синде ай жаңырат, ай арасы болуп, суук болуп калат да. 15, 17леринде себиш керек. Ошол 15инде, кийинки жумада сепкенге аракет кылалы. Могул сыяктуу ол абалдай жабышып. Бул жерде контракт сиз менен жанагы ошондой эле КОЙКА офиси эмедеги, Караколдогу түзүлүп атат. Чогуу иштешебиз деген. Бул жерде бүгүнкү датасы кетет, сиздин толук атыңыз кетет. Анан бул жерде иштеген мөөнөтүбүз бүгүнкү күндөн баштап 31-декабрга чейин, бүгүнкү күндөн баштап жазсаңыз. Китептерди бүт кооперативдин мүчөлөрүнө, бул китеп өзү органикалык айыл чарба боюнча окуу китеби, бүт практикалык жумуштар ошондой эле кыргыз тилинде жазылган, атайын дыйкандарга багытталган. Даяр болсун. Китепти сиз кооперативдин мүчөлөрүнө, сизге чоң рахмат. Рахмат, колдонуңузга абдан рахмат. Сиздер ушундай камкорлук көрүп атканыңарга дыйкандар үчүн.